Жалал Абад облусу, Жалал Абад шаары Кыргызстандын энергетиканын жүрөгү болгондуктан, ошо мөңгүнүн состояниясын караган институтту Жалал Абадка алып келишибиз. Кыргызстан энергетика жок, өнүгө албайт. Азыркы убакта эмне болуп атат? 14 миллиард киловатт час жылына чыгарабыз. 14 миллиард киловатт час от жакканга эле кетет. Жаңы заводдорго, жаңы ишканаларга электр энергиябыз жок, өнүгүү жок. Ошондуктан жаңы ГЭСтерди курушубуз керек тез арада. Малый ГЭСтен баштап, бул отдельный программа, чоң ГЭСтерге чейин өтүшүбүз керек. Камбар Ата один, Камбар Ата дваны бүтүрүш керек аягы. Верхний Нарынский каскадыбыз жатат, Куланакта ГЭСибиз жатат. Негизи эле ГЭСтерибиз 60% износ основных фондов деп, 60%дан өтүп калган. А бүт экономиканын инфраструктурасын алсаңыз, 35%га чейин төмөндөп кеткен да, ылдыйлап кеткен. Ошону ушул калыпта сакталуу үчүн да 1,2 миллиард доллар керек жылына. Ошондуктан биз ушундай проекттерди түзүшүбүз керек ГЭСтердин жактан өзүнүн өнүгүүн актаган, мамлекетибизге түйшүк болбогон. Жанакы карыздарды алып атпайбызбы, ошо мамлекеттин гарантиясынан алыс болушубуз керек. Ар бир проект, биз түзгөн проект, өзүн өзүн актаган проект болушу керек. Анын жолдору да бар, аны кантип жасаганын дагы биз билебиз. Бул энергетика жагы. Мындан сырткары Жалал Абад өрөөнүндө дата центр курса болот. Бул эмне деген нерсе? Бүт маалыматтар келет. Азыркы убак электрондук убак болуп калбадыбы? Биз жанакы электрондук курултай жасайбыз деп атабыз. Ошол маалыматтарды каяка сактайбыз? Жалал Абад өрөөнүндө эки сонун жер бар. Бул Камбар Ата жак, анан Каракул жак. Ошол жакта эки дата центр туруш керек. Жанакы серверный деп коет, ошо маалымат сакталуучу жайлар. Ал өзүбүздүн жерибизде болуш керек. Ошол жерде баары бар. Жалал Абадта жалаң энергетиктерде. Баардык факторлор бар, ошон үчүн ошол жакта сакташыбыз керек.